Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2020-жылкы, 1.6 автомат коробка, комплектациясы Elegance, туугандар. Монитор, Bluetooth, климат контроль, подогрев, бүт баардыгы бар, туугандар. Бул дагы таксопарк Медва, Бек Алмаз, Бек Султан, баягы эле бул жерде инибиз, экинчи машинеси буюрса. Машиненин платежкасы боюнча айт эми кайра. Машинанын платежкасы 2 ай 64 800дөн, 30 ай 43 миңден. 43 миңге. Первоначальный канча болуш керек? 300. Ылдыйраак болбойбу? Ылдыйраак бар берсе, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүң, а? Жакшы, туугандар, көрөсүздөр, машинанын состояниясы жакшы экен, комплектация дагы жакшы. Азыр пробегтерин дагы бир сыйра карап берем. Мынакей, көрүп турасыздар, машинанын мына зимний дөңгөлөк коюлуптур, а буга уже жаңы зимний дөңгөлөк коюлуптур, летний жок экен. Парктрониктер бар. Таксопарк Медва. Так, капотду ача бер. Азыр ич жагын дагы полный көргөзгөнгө аракет кылайын силерге. Так, багажды ачып кой. Ха, багаж ачылды, меткалар ордунда, бар жогу эми 20 жаңы жылы. Так, багаж, запаска жокпу? Бар. Барбы? Кана, подлокотник бересиңби? Подлокотник да берилеби? Машинада эмне болсо, баары берилет. Жакшы, сиденьялары таза. Так, ички салон боюнча бул жерде алдыңкы полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Пробеги 107 миң экен. Талдырып көрөбүз. Бисмилля. Катализаторун алып коюптур, а? Так, монитор, климат контроль, Bluetooth, Android. Так, подогрев переднего сиденья, подогрев руль, автомат коробка, панель жактары таза. Так, мотор жагын көрөбүз. Крылосу таза, капоттун крышкасы дагы чечилген эмес. Мотор жагын бир сыйра жууп, тазалап аласыздар. Историясында канча ДТП бар? ДТП жокпу? Тазабы? Жакшы, көрүңүздөр, туугандар. 300 миң первоначальный, калган 2 айына 67 миңден, а, 64 миңден, 64 800дөн, калган 30 айды 43 миңден төлөп чыгарып алсаңыздар болот, туугандар. Паркта иштейт, шарттары жакшы. Видеонун темасында номерди көрүп турасыздар, чалып, байланышып, жолугуп көрөсүздөр.